Ko'rsatuvimizning bugungi qahramoni tish shifokori, psixolog, Qirg'iziston Respublikasi sog'liqni saqlash a'lochisi Davlatxon Kabikova. Мен стоматолог болушума себеп зады немеде врач болоюн деген оюм жок эле кичинекей менчи. Мен судебная системада иштегим келет эле. Неме кылганда, мечтать эткенде, кыялданганда мен ошо прокуратурада, судебная системада иштейм деп жашмалыздачы. Анан кийин мектепте естественно аябай жакшы окуганмын. Анан биздин жылдарда эгер эсиңерде болсо, юридический факультетке тапшырыш үчүн кыздар 2 жыл иштеш керек эле. Балдар сөзсүз армияга барыш керек эле. Ошон үчүн юридика факультетинин кадыры өтө бийик болчу да, азыркыдай эмес. Анан кийин мен алтын медалга бүтүп калам. Алтын медалга бүткөндөр 2 жыл иштеши мындай нонсенс болчу да, алар сразу окууга кириш керек эле. А мен ушул жерде тагдыр деген нерсеге өтө-өтө тамберимде кийин ойлогондочу, лентаны аркага сүргөндө. Анан мен ойлонсом, мен өтпөй калышым мүмкүн болгон бир эле окуу жайы бул мединститут экен. Себеби химияны мен анча жакшы билчү эмесмин. Жаттап окуп, бешти алып анан унутуп калат элем. Анан мага жыгылыш керек болду да, өтпөй калышым керек болду. Анан кийин мединститутка бардым. Баргандан кийин баары жакшы окуган бала баары унутуп калат экенсиң да. То есть өтпөй калбайт экенсиң да. Кыскасы балым жетип, мединститутка өтүп кеттим. Күтүлбөгөндө. Ооба. Анан кийин биринчи курсту бүткөндө диплом немеме? Документтерим кайра алганга барганда бербей коюшту. Ошентип анан кийин баягы студенттик сонун жашоо башталды Ташкентте. Ошентип кызыгып окуп кеттим. Мен стоматологияны аябай жакшы көрөм, сыйлайм, потому что, как говорится, бала баккан, авир тапкан биринчи кесибим ушул. Уже 36-37 жылдан бери, почти уже 40 жылдан бери стоматолог болуп иштейм. Анан мурда эми стоматолог болуп эле мындай неме кылсам, психолог болгондон бери ушу даже стоматологияга келген пациенттерим эми жакшы көргөнгө үйрөндүм да. Мурда, например, мен үчүн тиш эле важный болсо, тишин карап койдум. Дарылап койдум, болду кетире берем. Азыр ошо тиши ооруган кишинин адамдыгы, кыйналып турганы, ошолору деле важный болуп, бир эле тишин эмес, ушу өзүнө колдон келгенче жардам берип жөнөтүшкө аракет кылабыз. Анан ошол эле учурда ушул стоматологияны дагы мурдакыдан да жакшы көргөнгө жардам берди да. Экөөбүз 90-жылы баш кошуп 3 баланын ата-энеси болдук. Өзү негизи Дөрөткандын кесиби боюнча өзү тиш дарыгер болуп окууну бүткөн Ташкенттен. Анан кийин бул эми психологиясы болсо бул кийинки экинчи алган билими деп айтсам болот. Мен мынтип күлүп калам. Стоматология мени багат. Психология менин жан дүйнөмү жакшы көргөн иши. Хобби эмес. Davlatxon opaning yoshligidan huquqshunos, haqiqatchi bo'lishi armonga aylandi. Lekin shunday bo'lsa ham, bugungi kunda u tish shifokori sifatida odamlar dardiga shifo berib, ruhiy tushkunlikka tushganlarga hayot zavqini totishga undab kelayotgan psixolog qatori yordam berib kelmoqda. Yuragimda armon qolaverdi. Men sudebniy sistemada ishlashim kerak ele, haqiqatchi bo'lishim kerak ele degan arman qolaverdi, biroq dag'i bir narsa turat ele da, men yaxshi vrach bo'lishim kerak. Men sababi sudebniy sistemada ishlayotgan vrach bo'lib qolganimga hech kimning gunosi yo'q. Teskerisincha men qo'limdan kelgan yaxshi ishlarning barligini qilishim kerak deb. Anan qanchalik ham yaxshi vrach bo'ldim, ani bilmayman, ani men darlagan odamlar bilishat. Qabixova Davlatxon aja men ko'p yildan beri birga kesipdeshmiz. Как еже катары, как коллега катары, как стоматолог катары аябай сыйлайм, барктайбыз, коллектив аябай көп.
коллективте бардыгы сыйлайбыз. Дөрөтө жени бизге как кеңешчи катары, как психолог катары да бизге жардам берет кебирде. Баягы үйдө бир маселелер болуп калса биз кеңеш сурайбыз. Анан как стоматолог катары бири-бирибизден баягы кесиптештик катары мындай кеден иштер болуп калат. Ошону сурашып, нетип иштейбиз. Эгерде пациент дарыгерди издеп келсе, бул ошонун жаш да как дарыгер катары бааланган ошондой да. Качан карасаң ошо дөлөтчөнү пациенттер издеп жүрүшөт да, дөлөтчө барбы деп жаш балдарды көрсөтөт. Ошонун аябай жакшы эже деп неметтен пациенттерден такыр мактап издеп келип, көп жылдан бери үй бүлө кичинесинен баштап дарыланып, уже ошо балдар чоңоюп, үйлөнүп, ошо балдар өзүнүн уже балдарын алып келип, как семейный врач катары да бул жерде иштеп неметет. Мен дөлөтчө менен 2008 жылдан бери коллектив мен бир жаматта иштеймин. Албетте дөлөтчөдөй адам менен коллектив болгонума сыймыктанам, замандаш болгонума сыймыктанам. Дөлөтчө тууралуу эми айта берсек сөз көп. Адамдык деңгээли бийик, жакшы адам дөлөтчө. Өзүнүн кесибин мыкты сүйгөн адам, пациенттерге кылган мамилеси жакшы. Ушу коллективдин алдыңкы кесипкөй врачтарыбыздын бири дөлөтчө. Азыркы жаш врачтарга үлгү, врач үлгү катары үйрөнө турган жагы өтө эле көп. Стоматология мен үчүн жөн эле акча табыш жолу эмес, ушу элдерге жардам бериш, элдердин сулуулугун, ден соолугун оңдош, то есть стоматологиянын мааниси дагы мен үчүн терең болуп калды. Терең мына 32 мен үчүн анан мурда түкүрөр. Мурда 32 тиш важный болсо да, азыр мен үчүн ошол 32 тишти көтөрүп жүргөн пациент важный болуп калды. Анан 2005 жыл, баягы өзүңөр билесиңер, светтер өчүп, аябай баягы кризистин туу чокусуна жеткенде жолдошум экөөбүздөн кимирдимдир бирөөбүз кетишибиз керек болду да. Акча издепчи. 2005 Москвага кетип, анан иштеп жүрүп, эми элестетк эле врач болуп, такылдап ак халатты кийип жүргөн адам эле барып эле пол жууп калды да. Ушундай моменттер болгон, мен пол жууп атканда көзүмүн жашы полго тамчылап турат эле. Мындай обидадан, ички капагерчиликтен да. Ошентип анан карасам, мындай депрессияга түшүп кетип атам, жашоону жаман көрүп кетип атам. Анан кийин баягы китеп окуганым жардам берди мага. Ошентип ошол маалда анан психологияга кызыгып кеттим. Аябай кызыгып кеттим дагы. Анан кийин ошол жерде дагы сүйлөшкөнгө киришет да адамдарчы, немеде жашаган жерибизде дагы совет сурап киришет. Анан бир жээнимин бир эле сөзү мага түрткү болду. Ал ачуусу келгенден айтты да. Эже дейт, ушу уйкуңузду деле коюшпайт, сизден кечки ар нерселер сураша берет. Келиң сизге прием жазып коелучу, приемго акысын төлөшсүн деген сөз мен тагдырымда бир дагы бир өзгөрүш жасады да. Ошол эле шутка менен ачууланып айтылган сөз. Анан мен ойлодум, эмнеге мен чындап ушул акылымы как профессионал бербестигим керек. Как психологка келгенде келип атышпайбы мага деп анан мен курстарды издей баштадым. Курстарды издеп мен факультетти таап алдым. Ошон үчүн баягы менин экинчи кесибим бул психология, баягы курс, бор, сертификат эмес. Бул кадимки эле экинчи жогорку билим, экинчи диплом да. Ошол ошентип анан кийин психолог болуп калдым. Анан 2010 жылы келдим бул жака. Келгенден кийин мурдакы Браксения деп коет, азыр репродуктивный центр болуп калды го. Ошол жерге анан кийин психолог болуп ишке кирдим. 4 жыл иштедим ал жерде, кийин анан кийин менчик болуп чыгып кеттим. Азыркы Нейролайф клиникасында ушмалга чейин иштеп келем. Бизде эми особенно эми өзүңүздөр билесиздер, мына 2020 жылы ковид пандемиясынан кийин эми баягындай невроз менен ооруган пациенттер аябай көбөйдү да. Анан ал жерде жалгыз эле невролог өзү дарылай турган болсо кичине толук болбой калышы мүмкүн. Ошол себептен сөзсүз психологдун да жардамы кээде керек болот. Ошол учурда биз өтө тыгыз байланышта болобуз психологтор менен болсо Дөрөт Канже менен. Дөрөт Канже менен негизи иштегенибизге бир көп болуп калды. 4-5 жылдан бери эле иштешебиз. Анан эже өзү эмгекчил, өзүнүн кесибин сүйгөн, өтө мындай мыкты адис деп баалайм. Себеп бизге аябай көп пациенттер келет. Ошол пациенттерге жардам бергенден кийин акыбалы мындай оңолуп жакшы болуп калышат биздин пациенттер.
Анан эже менен постоянно баарлашып, биз кабарлашып турабыз дайыма. Негизи эже психолог болгон үчүн дагы өзү адам керчиликтүү дагы мындай аябай жакшы, өтө внимательный мамиле кылат пациенттерге. Анан пациенттер дайыма ыраазы болот эжеге, себеп жардамы чоң. Дөлөткан эже менен ошо 10 жылдын тегерегинде чогуу иштешип келебиз. Дөлөткан эже мен как психолог катары тааныйм. Бул профессия биздин азыркы заманбап мезгилинде эң керектүү специалисттердин бири болуп эсептелинет. Бундай специалисттер азыр биздин Ош шаарыбызда абдан аз, көбөйсө абдан жакшы болмок. Дөлөткан эжени как специалист өзүн аябай ишин мыкты билген адис катары билем. Көптөгөн пациенттерди же бейтаптарды чогуу көрүп, чогуу дарылап келгенбиз. Психологиялык тажрыйбасы бул көп эле жылдык адис катары билемин. Билимини аябай жакшы билген эже деп айталам. Жай айында эле перехудный возрастта бир жаш кыз келип жатты да. Ошо менен апасынын экөөнүн келишпестигине Дөлөткан эжени как раз өзүбүз консультацияга чакырып, ошол кирди. А кандай жылыш бар эжеке кызыңыз экөөңүздүн ортосунда десек, аябай сонун жылыш бар деп ушунчалык мактап чыкты. А кызы менен отдельно сүйлөштүк, апасы менен отдельно сүйлөштүк да. Сүйлөшсөк айтат, кызынын дагы биринчи келгенде мындай кызымын өзү оор келген. Кийинки күндөрү күлүп, апасы экөөнүн ортосундагы мамиле кадимкидей жолго түштү. Дөлөткан эженин өзүн аял катары ала турган болсом, ал абдан жумшак, көңүлчөк, абдан адамгерчиликтүү адам катары билем. Эч качан өзүнүн жардамын аябайт, ар дайым ошо жардам берүүгө даяр. Жолдош катары мен сыймыктанам. Ушунча колунан келген жардамдарды ошол жабыркаган психологияга муктаж болгон инсандарга жардам берип жүргөнүнө мен абдан сыймыктанам. Мен ойлойм, мындан ары дагы бул билимин өркүндөтүп дагы көп инсандарга жардам берет деген оюм бар. Мен кичинекейимен китеп окушту ушунчалык жакшы көрөм. Азыр деле китеп окуган мага мындай абадай, нан жегендей, суу ичкендей зарылчылыгы да. Кайсыдыр моментте мен аябай өзүм деле капа болуп же турмуштан бир суроолорго жооп таба албай калганда нан менен суудан дагы зарылыраак да китеп окуганча важнее да. Ошол китептер аркылуу видимо акырындык менен психологияга келе баштадым окшойт. Qahramonimizning kitobga bo'lgan mehri, uning bu hayotda o'z o'rnini topishida, hurmat qozonishida katta rol o'ynadi. U insonlarga har bir o'tayotgan kuni baxt ekanini, uni saqlash o'z qo'lidaligini ta'kidlaydi. Davlatxon Kabikova mehnatlari samarasi sifatida 2018-yilda Qirg'iziston Respublikasi sog'liqni saqlash a'lochisi mukofotiga sazovor bo'ldi. Бул китептин аталышы бакытты сактоонун эрежелери деп, ошо бакытты сактоонун эң жөнөкөй эрежелерин жок дегенде бергим келди адамдарга. Анан ошону анан муну жазганга дагы албетте неме жазбайсызбы? Ушунча нерсе калып кетеби деген досторумун, туугандарымын, жакшы саналаштарымын сөздөрү түрткү болуп, анан ушул китеп дагы чыгып калды. Анан бери дагы ошончо материал, бирок убакыт керек экен. Анан бир ишти мен бир нерсени неме да сапаттуу кылсам анан кылгым келет да. Китеп Москвада жүргөндө жазылды. Китеп жазганга мындай убакыт керек экен да. Мен психологиянын тереңдигин көрсөткүм келет. Баягы өзүң үчүн жаша, өзүңдү сүй дегенге ол көп акылдын кереги жок. Анан ошол өзүң үчүн жашаш, өзүңдү сүйүш, башкаларды сүйүш үчүн керек деген. Башкаларга пайдаң тийиш үчүн керектигин үйрөткөн. Бул башка нерсе.